Мына ошентип биз Сай айылынын так ортосунан өтүп баратабыз. Бул жерге келип алма алуучулар алма алып кетсеңиздер болот. Алмасы аябай сонун, даамдуу экен, башкача экен. Мына жерде "I love you, Сай" деп жазып коюптур. Нары жагында болсо мектептин экен. Кыскасы, жакшы айыл экен. Суу кенен, мына сайда эле суулар агып жатат. Бул жак караңыздар, тоо жакын, тоого жакын жерде таза ооба, суусу да тунук, жашоо жакшы жүрөт. Алмасы даамдуу. Алмасы даамдуу, элдери дагы меймандос. Бойдоктор үчүн кыздардын да беттери тунук тунук, бойлору узун узун, күчтүү күчтүү кыздар экен. Огороддордо иштеп жүрүшөт, тиричилик менен алектенип жүрүшөт, алма теришип атат. Мына, кыскасы, көрдүңүздөр да Сай айылындагы кызыктарды. Суу акканын караңыздар, тунук суулар агып. Ошо, урматтуу көрүүчүлөр, каналга катталып коюңуздар. Тойлорго кызмат болсо да кайрылсаңыздар болот. Андан тышкары рекламалар боюнча да кайрылсаңыздар болот. Алма алып сатуучулар, алма менен алма бизнеси менен алектенгендер ушул айылга келсеңиздер утулбайсыздар. Анткени алмалары башкача, чоң чоң, тунук тунук, жакшы экен, даамдуу экен. Дарыны дагы аз берет окшойт бул жакта. Арканы жаап коесуң, эле.